имам ахмад рахматул алейхи мындай дейт қиямат күні момундун көлөкөсү бола турган нәрсе бул берген садақасы деп ошондуктан күн найза бою түшкөндө ошондо бизге көлөкө болуп күндүн ысыгынан тоза турган бул деген сөз акыреттик азап кыйынчылык адамдан тагдырлары чечиле турган маал болот бири бейишкекире бири кире турган болуп бири тозокко кире турган ошондой кыйынчылык учурда бизге көлөкө болуп алла тааланын ырайымы менен бул қалыс алла тааланын ыраазычычүн берген садакаларыбыз болот экен ошон үчүн садаканы дагы дайыма эмне кылат экенбиз алла тааланын ыраазылыгы үчүн деп кылат экенбиз эми пайгамбарыбыз мухаммад алейхисаламдын бизге берген үйрөтүп калтырып кеткен сахабалар калтырып кеткен хаттерді э бізге Алла Тааланың буйрықтарын, ошалардың не ілсіз керек екен терең сіңіріп түсініп алуыңыз керек. Оша бойынша э Али радияллаһу анхун оқиясын айтып, оша менен темамды джинттан ҳаракат қылайын. Э сөздің джинтығында осы оқияны айталай. Руя аннаху вақфа саил ала баби сайидина Али ибни Аби Талиб али розияаху анхунун эшигинин алдына бір тилемчи келіп, суранып туруп калат жана темабыздын башында айтпадык беле абдрахманнокуяны айталы деп анан убакыт тар болуп калабы дедик эле мына кудай буйруп азыр мына айтып аягына чыгарып койгонго аракет кылалы ошентип али хасан баласына али розианху айтат апаңа айткын а таракту инда ка 6 та минха дирхаман ошол алты дирхамдың бир өсүн берсин дейт а захаба хасан радилла анху сумма рожаға фақала, қалад иннама таракта 6 та литтақиқ. Ошонда, тақиқ ошондо айша фатименебыз фатименебыз али радилланын хайалынын атыгы болгон фатима пайгамбарыбыздын кызы фатименебыз айтат сен алты дирхам бергенсің айт атаң айтып кой алты ле дирхам берген аға ұн алышыбыз керек үйде ұн жоқ дейді дегенде али мындай дейт момун эч качан ыйманы мындай тастыкталып бекемделип чыңалбайт колундагы нерсеге караганда кудай тааламга болгон таянычы ишеними мындай бекемірек болмоюнча деп колуңузда мысалы он миң сом болсо ішінде ичинде ачка калбайт экен деп гені... бірақ бирок жоқ болса да бірақ құдайға болған болгон ишенимиңиз андан дагы бекемирээк болуш керек кудай таалам мени жараттыбы эч качан ырыскым түгөнгөнгө чейин мени ачка койбойт ар кандай себеп менен мага ырыскымды берет бактымды кудай тааламдан эмне кылам кудайдан аламын деген толук ишеним менен керек болуш керек деп али айтады дағы алты дирхамды тең баға дейді. дейт болбосожа башында эмне деген бір дирхамды берсін деген емі эми алтоон тең берсін дейт деп турупошентип жана эшиктин алдында тұрған сурамчыга алты дирхамдын тең барын береді баарын беріп кейін кейін, ошентип аз убакыт өтпөй эле пайгамбарыбыздын күйөө баласы базарды көздөй жөнөйт базарга жөнөп баратса бір кісі төөнү жете алып алған болады сатам депо кісі бұл төөңдү канчага сатайын деп атасың десе жүз кырк дирхамга сатайын деп

Ali Rodyan Arhu 8 gün gö nasya kalıp töğünü eşiğin alına gelip baylay. Baylap oğandan kapıstan el oşol bir kişi ötü palattağı Liman hadal ba'i bu töğü kimdi ki dese Kala Ali'yun karramallahu vajhahu al li Tö meneke deydi. Al li tö meneke. Fakala rajul atabi'uhu bunu satasın gö dese Kala Ali'yun naam Kala bi bikam ооба сатам дегенде ал айтады айтат сатасың анан айтады, эки жүз дирхамга сатам дейт жүз кырк ә, эмне кылган жүз кырк дирхамға. жүз кырк дирхамға қарыз алган үстіне алтымыш дирхам қосып не кылып атат эки жүз дирхам деп соодалашып келісіп анан ошентип ал киши не болот анда мен аламын дейді. Мақұл деп 200 дирхамды береді ал шентіп анан кейін али разиаллаху не қылады жаңағы ә, 160 дирхамға қарызға берген кісіге апарып 160 алтымыш дирхамын береді ә, барат баға береді дағы алтымыш дирхамды не қылады баяғы фатима неуізге береді фатима неуізге бергенде али ә, разиаллаху мындай дейді мына алла тағала бізге берген пайғамбарымыздың арқылы уадасын ишке ашырды деп ал кандай кімде кім бір жакшылык қыла тұрған болса алла таала аға не кылат он жакшылыкты сөз түрдө береді деген мына ушул убадасын пайғамбарымыздың арқылы бізге берген уадасын атқарды дейді себебі сен білесің билесиңби эй фатима дейді сен алты эле дирхам бергенсиң құдай таалам маған он есеге көбейтіп алтымыш дирхам менен кайтарып берди дейт карызыбыздан кутулдук бул жагы тигил жагы оң болды деп аны сыңар рамазан айында көптөгөн кайрымдуулуктарды жасап алалы өзгөчө кадыр түн күнү кээ бир туугандарыбыз адат кылып алган зекетти ушу кадыр түн күнү берүү берип калышым керек деген да шарт эмес туура беришиңиз керек кадыртын түнү мына мен зекетим деп ниет кылып алып бөлүп коесуз дагы ошо бере турган тууганыңыз балким муктаж адамыңыз баткенде болушу мүмкүн нарында болушу мүмкүн көлдө болушу мүмкүн таласта болушу мүмкүн же алыс үйдө болушу мүмкүн өзгөчө мына карантин убагында да бере албай берүү да кыйын болуп калышы мүмкүн да ошол адам ниет кылып алып барып берип коесуз биринчи орунда кедей студенттер турат туугандар эмне үчүн эртең ал чоңоюп сиз берген каражатыңыз менен илим билим өнөр алып тыңып ала турган болсо эртеңки күнү элибизге журтубузга кызмат кылат ал жүз эсе миң эсе эмне кылышы мүмкүн жасашы мүмкүн ошон үчүн өтө баланы комфорт условия шарт менен карай берсе өзгөчө байлардан илимдүүлөрдүн чыгышы дагы кээде кыйын болуп калат экен бирок илимдүү билимдүү таланту ошолорго окутуп гана ә, билимдүү кылып өнөрлүү кылып албаса жөн кыйын болот экен буга бир мисал айталы бүгүнкү күндө тажикстанда атактуу орто азиядагы белгилүү бир беш алты аалым болсо ошонун бири болгон хикматулло деген дамылабыз бар өтө билимдүү киши тажик улутунан болот ушул киши биздин устаздарыбыздын устазы болгон хиндистан деген кыпчак кыргыз устаз дамылабыз болгон кыпчак кыргыз болгон хиндистан деген дамыла биздин устазыбыз молдо сабыр дамыла өзү айтып берет эле кыпчак кыргыз болгон деп ошол кишинин шакирти ушул кишинин шәкірті болгон хатматулла дамла ошо хатматулла дамланын ағасы бізге келген кабарлар боюнча хиндистан дамлага келип инисин тапшырат ушул оқытып жакшылап окутуп бериңиз хатматуллану депчи тапшырып эч качан каражат жагын сиз ойлонбоңуз Қайсы жакка барам десе, самолетуңуздун билетин мен алып берем тиги буңузду не муктаждык бар Ошаны мен сізге атқарып берип турайын оюңуз тиричиликке бурулуп кетпесин жүз пайыз көңүлүңүздү ушул менин иниме көңүл буруп окутуп бериңизчи суранам хекматулла дамла толық білімін алған ошон үчүн хиндистан хекматулла дамла хиндистан устазыбыздын билимин толук алган ошон үчүн хиндистан дамла өтөөрүндө айткан экен да таджикстанга кетти менин бул деген сөз билимимди толук үйрөттүм деген мааниде мына ушундай сыяктуу биздин айталы дегенибиз ага окшогон хакматулла дамыла сыяктуу көптөгөн устазтарды илимдүү аалымдарды баарын тараткан мына ә, толтура билимдерди которуп китептерди которуп бүгүнкү күндө кыргызстаныбызда белгилүү устаздарыбыз жүрөт надыр дамылабыз ә, сабыр дамылабыз ә, халил даылабыз бул жакта ә, дагы көптөгөн толтура билимдүү устаздарыбыз бар ушулардын көздөрүн тирүү кезинде өз, өз, кадырлап барктап илим билимин алып алышыбыз керек экен мына ушул сыяктуу балдарыбызга шарт түзіп илимдү болсо мен балама сабақ бересің бе білім бересің бе деп какайюу емес біз ушул сизди оқып келдік мынабул өнөрдүн эи боюнча мықты экенсиз менің балдарыма же инилериме таалим бериңиз деп кадимкидей келишим үйрөтүп алсак өз учурундабалдарыбыздын көкүрөгүнө ыйман толсо акылына билим толсо колубузда өнөр төгүлүп турса эки дүйнө кор болбойт экенбиз анткени жалаң эле илим дей берсе текебер болуп калышы мүмкүн экен жалаң эле ыйман дей берсек илим билими жок эле көр фанаттар чыгат жалаң эле тиричилик дүнүйө дей берсек парастар чыгып мүмкін. мүмкүн ошондуктан көкүрөгүнө ыйман толтуралы акылына билим толтуралы кудайдын буйругу менен өнөр анткени мансап кызмат тийбей калса да, сөзүбүздүн жыйынтыгында алла таала баарыбыздын тутуп аткан орозолорубузду кабыл кылып көп көп жасап қалалы жана айттык қой басында кедей өнерге кесипке талант болған студенттер тұрады андан кейін мынау кедей жетим жесир балдар туруп ғой кичинекей иш десе бала бар төрт жашар беш жашар беш алты жашар жесир үй бүлөлөр ошолорго барып жардам берели жардам бергенде өткөндө айткандагыдай жөн эле жардам берип жардам берип кетип калуу қайсы тиричиликке кесипке жөндөмді ошол шартын түзіп қой қой беріп қойсақ бул аябай жақсы екен мысалы қой баккан ыңғайлы болса порода жақсы қойлардан беш алты он қой алып беріп коюп бир гектардай жерін алып беріп коюп мына коюңдун төлін аласың көбөйтөсүң чөбүн чаап алып ушул менен тиричилигиңерди кылгыла уйға жөндөмдүү болсо саан сүттүү саан уйларды алып беріп коюп жана ветеринардык жактан да кеп кеңештерди берип мисалы да туарына эки ай калганда жем бересиң ооруп калсам дарыларды бересиң Ә, зыяну нерселерди бербегин деген сыяктуу кеп кеңештерди кыскасы тиричиликке ыктап коет экенбиз кейінгі жылы да дагы мынтип колубузду карап туруп калбаш керек экен алар жесир үй бүлө дагы сөз бар жетим жетилет деп жасы өсіп чоңоет дегендей ертеңгі күні аларда чоң жігіттер болады чоң елге кызмат кылат пайғамбар мухаммад алейхисалам өз даы кырк жашына жеткенде пайғамбар болды дүйнө жүзүнө мына ислам динин жайылтты анысыары бешикте баларын бек болорун кім билет дегендей сіздің үйіңізде жүрген маани бербей жүрген балдарыңыз кыздарыңыз алым қар болуш үшін сөзсүз түрдө ел багар журт багаар ілім билим алышына шарт берген әрекет аракет осы сөзді сөздү таалим таиме келген сөз менен далилдейли ушол кишинин автору мындай дейді кімде кім білімді адамға кызмат кылып ошоға шарт түзүп берсе білім беришке елге білім бериш үшін балдары сөзсүз түрдө чыгаан чыгат дейт эгерде балдары чыгаан шықпаса дейді құдайға ант беремін неберелери сөзсүз түрдө чыгат дейт аны сыңары биз кудайдыныраазылыгы үчүн аткара беребиз эмне кылабыз э алла алла таала сен ыраазы болсоң болду сен ыраазыңа жетсем болду деп болгону балдарыман эл багар журт багаар балдар чыкса экен неберелеримен да чыкса экен деп кудайдан тилеп туруп батаны кылып коюп туруп ишти кыла берет экенбиз а садаканы кайрымдуулукту алган кишилерден эчтеке үмүт кылбастан ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху